Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 23 декабрь 2024 жыл, биз Кадамжай районунун Көк Тал айылына келдик. Ошол жерде аламан улак болуп жатат экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ошол жерден маалымат алабыз. Кеттик анда. Урматтуу туугандар, караңыздар. Көк Тал айылы. Улак. Чык, аскер калат. Сүйлөп коеюн. Биздин Разак балабыздын сүннөт тоюнун аламан улагы болуп атат экен. Биринчиден, ушул Разактын катта ата, катта энесиге ден соолук, узун өмүр каалаймын. Абасы менен апасыга дагы ден соолук, узун өмүр каалаймын. Тапкан туккандарга Аллахым береке пайыз берсин, кең пейил, кетпес дөөлөт берсин. Ушул Разагыбыз эми ушу мына ушул улакчылардай катта улакчы болуп, азамат жигит, ушу кыргыздын керегиге жараган жигиттерден болсун. Омурлары узун болсун, ырыскылары палбан болсун. Амин. Ушу улакчылардын Эсен аман тойду өткөрүп беришин өткөзүп, ушу улакчыларды эсен аман жөнөтүп, ушу той жакшы өткөрүп бериштерин суранабыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары, караңыздар, азыр биз Кадамжай районуна, Көк Тала айылына келдик. Ошол жерде аламан улак болуп жатат экен. Разак инибизге өмүр узун болсун. Элинин кызматына жараган ушундай катта улакчылардан болсун деп тилеп кетебиз. Урматтуу туугандар, бүгүн сиздерге Ноокат 24 каналы Кадамжай районунда кызматта. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат 24 каналынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Ошону менен бирге бизге спонсор болгон Ажамасыга эми кең сүйлөп коеюн. Мына укам Уламбек, Алим укам көптөн күткөн ой максаттары ишке ашып, Разак баласыга той берип атат экен. Мына тоюн өткөрүп, мына аламан улакты күзөтүп жатат. Айда, Айдар палуан, айда, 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 айда. Алим укам менен Болду, аркасындагылар калабы? ырыскы сегиз болсун. Айда, Айдар палуан, айда. Ушу элге берген ихсандарын Аллах Айда, айда, самандан өткөн фура кырат, айда. Мен келинимен Айда, берек, айда, берека, берека, берека. Тең көрсүн. Аны Разак балам өмүрү узун болсун, ырыскы сегиз болсун. Ушинтип балашы көп улакчылардай болуп, чоң Болду, болду, эсеп, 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 Айдар палуандык эсеп. болуп, алтын баш аман болушун тилейбиз. Аллахым өзү колдосун. Аллахым өзү колдоп, кудай кааласа, иншалла, мына ошо укам менен келинимди хаж, умра сапарларга алып барышлык. Эй, палуандар азыр кары менен 25 жолу ажыга барып келген. Чип салып, андай мындай кубагыла. Эсен аман ушул Талашпа, талашпа. Кары шалатты мен. Я, я, минер, торпогу бар минер. Талашпай тур. Карыны Айда, кары, айда, айда. Эй, 25 жолу ажыга барып келген кары тийбе, өзүңдү сыйлабасаң, илимини сыйла. Эй, палуандар, тийбе, тийбе. Палуандар өдүгө кел, өдүгө таштайт экен, палуан өдүгө кел. Палуандар, өдүгө келгиле, өдүгө таштап берет экен. Палуандар, өдүгө кел, өдүгө таштайт, палуан өдүгө кел, өдүгө таштайт. Тийбей тур, тийбей тур, палуан, тийбе. Тийбе, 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 палуан, тийбе. Тийбе, палуан, эй, тийбе, тийбей тур. Тийбей тур, эй, тийбей тур, эй, тийбе. Карыны кыйнабе, карыны кыйнабе. Эй, өзүңдү сыйлабасаң, илимини сыйла, карыны тийбе. Эй, тийбе, тийбе. Карыга тийбе, жалдан албасаң сорун жок. Карыга тийбе. Карыга тийбе. Кары берагыраак айда, берагыраак айда, кары, айда, берак, айда, айда. Айда, кары, берак, айда. Айда, кары, берак, айда. Кары, берак, айда, кары. Карыга тийбе, тоспо. Тоспо карыны, тоспо, тийбе. Карыга тийбе, карыга тийбе, тоспо карыны. 60 карыны берака жетеле. Э, палвандар, карыга тийбе. Өзүңдү сыйлабасаң, илимиңди сыйла. Э, палвандар, карыга тийбе. Жерге тийиштиби? Бизге спонсор болгон Кайма спорт клубу жана компания Банкка Терек ыраазычылык билдиребиз. Бизге дайыма анан ошол менен бирге Аруке салонуна да. Жерге түшсө той койло, жерге түшпөсө той тең жок. ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу туугандар, караңыздар, бүгүн Көк Тала айылында чоң майрам той болуп жатат экен. Ошол жерде Улан деген байке улак берип жатат экен. Айландырып келесиң, Одан той да болсо. Айландырып келесиң, той. Паскайда, паскайда, оңайда, паскайда айландырып келесиң. Паскайда, паска. Сыйлык болгон паскайда айландырып келесиң. О, паска барып кел. Ой, бүтөс. Барып келесиң мен бияка. Э, токто, баягы. Токто, биринчи мингендин пайдасын берип коелук. Ассаламу алейкум. Қорғаныңыз, балаларыңыз көздің келген жерден жакшы сиздер 10 000. Улан. Таштая, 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 ким болуп келсе таштая. Уланга, улан, улан ажыга, улан ажыга, азыр бер, улан ажыга. Сабыр, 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 сабыр. Ана да улан дейсиң. Sal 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 sal. Ulan Azim yakaladım. 2000 koy veren dedim mi? Ulan Azim. Koy başına bak lan. Ulan ne dedim? Ha? Таска барып таштайт, таска барып таштайт. Бир кой 2000 сом пул үстүгө. Qorni sal qiynab qo'yishdi o'xshaydi. Adasi men yerda turib qolgan duoni. Кана амин. Бисмиллахи. Алгач Аллах Таала мактоолор, пайгамбарыбыз алейхисаламга салам салаттар болсун. Ушул кылган тойлору, койгон сорундарыны Алла Таала өз даргайында кабыл кылган болсун. Кандай ниет максаттар болсо, ниет максаттарын Алла Таала берген болсун. Алла Таала акыйкат жолдон адашырбасын. Кетирген камчы, кетирген күнөөлөрүн, каталарын Алла Таала өзү кечирген болсун. Ушул улан досубуздун дагы өзүгө, ата энесиге, үй бүлө, бала чакасыга ошол улуу жайларды, Макка, Мадинаны барып зиярат кылып, ажылык, умра амалдарын аткарып келишти Алла Таала насип кылсын. Рахмат. Рахмат, досум. Сенин сорунуң бар. Сыймык болгон ат кимдики? Сыймык болгондун өзүн тор атынан бир тайга айландырып келди. Дубаң берип кой. Ассаламу алейкум. Улан акабыз жакшылыктар боло берсин. Балдардын өмүрү узун болсун, ушу кыргыз элиге жараган жигиттерден болсун. Ушу палвандардын берген дуалары түз. Амин Аллах. Сыймык болгон Кары портерге барып пайгаңды ал. Кары. Исмаил кары. Мына сыймык менен жанаша сыймыкта фурага кээ чакырып ататтар. Разак палванын тою болуп атат мына. Разак Улан той болуп атат экен. Канчага чыктың? Канчага? Айтып кой колго. А? Алтыга. Алтыга чыктыңбы? Бирде окуйсуңбу? Машалла, жакшы, өмүрүң узун болсун, а? Баардыгы ак ойноп, ак утпасын. Улак кылам деген ниет кылган адамдар баардыгы ниетиге жетсин. Ушу небере катта улакчылар да болуп, улакчы болсун. Атап коюлган соорундарды ак ойноп, ак утпасындар. Баардыгы кубандардарга оомат, аттарыга талашпасын. Аллахым баардыгыга күч кубат берсин. Ана, сизге бир суроо дагы. Бул небереңиз канчанчы небереңиз? Бул неберем, экинчи неберем. Эң чоң улаңыздын немесиби? Бир эле уулум бар. Бир эле уулуңуз, машалла. Сиз сүйлөп коюңуз, чоң эне, Айшине. Ассалому алейкум, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Мына бүгүн биз неберем Разактын сүннөт тоюнда отуруп, мына улак берип жатабыз элге. Ушу улакта жакшы ойношуп, ак алал утуп кетишип, баардыгына насип кылсын. Баардыгыңыздарга ден соолук каалап кетемин. Рахмат. Урматтуу туугандар, Кыргызстандын кайсы бурчуна болсо да келди улакка Кадамжай районуначы. Бул жагы Жалал Абад областы, бул жагы Баткен областынан тең палбандар келиптир. Азыр неме кылабыз? Маалымат, комментарий алып неме кылабыз. Бизден алыстабай лайк коюп, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, азыр бул жерде алдына умур экен, анан машина, бештөө топоздору коюлуптур, алдына умур экен. Караңыздар. Жалал ака, Жалал ака, Көк Талаадан Жалал ака, фурага кел, фурага. Көк Талаадан Жолдош ака, Эркин ака, фурага келиңиздер. Каны, эй. Жок экеним. Айдаркандан Сыдык палбан, фурага кел, Айдар. Мына. Оны байкелер экен. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Аламан улак кылып, Разактын тоюн өткөрүп, улак берип атат экен. Биз дагы ушул улакка көрөлү деп келдик. Ушул улак тынч өтсүн, баардыгы сорундарга жетишсин. Биринчиден, акам менен жеңеме, Уланга, Назирага, Разакка ден соолук берсин Аллахым, эки дүйнө бактылуулугуну берсин. Баардыгыбызга заманыбыз тынч болсун. Силерге да рахмат, ушунчалык келип, көңүл бөлүп, тартып кеткениңерге. Чакырып атат. Назар ака, жабагыла, фурага кел, шериктериңиз чакырып атат. Болуп кетти го. Эй, Жолдош, кел. Башым өтө кетет. Четкий болот. Сүйлөп кой. Сүйлөп кой. Улак берип атат, мен улакчы болом деп. Атың ким? Разак, Исхак Разаков да? Канчага чыктың? Колуң менен көрсөтчү. Колуң менен көрсөтчү. Бешке, алтыга. Айшалла, жакшы. Садикке барасыңбы? Мектепке? Мектебиңин аты неме? А? Нулевой класска барасыңбы? Мектебиңин атын билесиңби? Мектебиңин атын билесиңби? А, жакшы. Атын эмне мектебиңдин? Эжекем атын билем дейт. Эжекең аты ким? Мира. Эжекең эми келдиби айтке? Жок. Улакка чакырбадыңбы? А, жакшы. Молодец. Той баш келип атат экен, мына кара. Көк Талаадан Жолдош ака, Тамашадан Анарбек ака. Той кылып аткан бала ошол. Паска жакшы угулбайт экен эми, колонка. Ой, угулбайт экен. Улан, Улан, каяка кара экен? Неме улак? Той баям энди бала чакасы менен тынч болсун, максатыга жетсин. Той кылып аткан балаям энди ошол атасы абасы окшоп, зороюп, элге той бере турган жигиттерден болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Жакшы тамаша кылып, тынч ойноп кетесиңер деп ойлоймун. Ушу балам ошол Тынч болсун ошо жыйыныбыз. Я, рахмат, рахмат, Жолчу ажы, рахмат. Эркин палбан кең, Көк Талаадан Эркин палбан. Жолдош ака. О, Көк Талаадан Жолдош ака, Уландын кошунасы Жолдош ака кең. Айдаркандан Сыдык палбан. Айдаркандан Сыдык палбан. Кадам. Кадамжай району Көк Тала айылынан чоң улак болуп жатат, аламан улак. Айда, Исмат балбан. Исмат балбан экен. Кай жерден? Кадамжай району. Майдан. Майдан айылы өтөтүн майдандан Исмат балбан. Айдан, балбан. Балбан, жаныңыздагы сабыр. Окшоп келген сабыр жаныңызда. Майдан айылы өкмөтү, Майдан айылынан экен. Исмат балбан экен. Исмат балбан. Ат кимдики, ат, ат? Кетти улакты. Бабай мекан болтат. Азыр Жалал-Абадтан, Жалал-Абад областы, Ош областынан келген, Баткен областынан келген балбандар бар. Өзбекстандан келди, келбеди, билбейбиз. Азырынча маалыматыбыз жок. Маалымат болсо дагы беребиз бизден. Мына коюңуздар. Бүгүн Уланбек досубуз чоң улак берип жатат экен. Ташта, ташта, балбан. Ташта, ташта, балбан. Ташта, ташта, балбан. Өзү. Айландырып келесиң, 5000 сом. Айландырып келесиң, 5000 сом. Айландырып келесиң, 5000 сом. Айландырып келесиң, 5000 сом. Эркин палван кел, Эркин палван. Көк Таладан Эркин палван. Улан кел, улан, улан бери кел, улан бери кел. Мынаңды жап, мынаңды жап, антип отур. Кулагы тишиң ооруп калат, тишиң. Исмат ака, бир кой 2000 сомго алып келген ат майдандан Абдубабов досунун аты экен. Торкашка. Майдандан келген Абдубабов палвандын аты менен бир кой. Ууларыңа той берип атышты. Уланбек, сенен Алла ыраазы болсун. Рахмат, ука. Сен бирди берсең, сага Алла миңди берсин. Өмүрүң узун, ырыскың тапсын. Дайыма элдин журттун астында башың баланд болуп, кас кылгандар болсун. Аллаху. Рахмат, ука, ишиңе барсын. Тайырдын атын көрдүңүз, баратты. Салам алейкум, узак жакындан келген меймандар. Мына бүгүн Улан укабыз топтонуп, мына бүгүн палвандарга той берем деп, мына тайгаларын берип атат экен. Шу Уландын өмүрү узун болсун, бала чакасы жакшы күндөрүнү көрсүн. Узак жакындан келген палвандар, эсен аман үйүңөргө кырсык балакасы жетип алгыла. Уланга ден соолук. Аллаху акбар. Айландырып келесиң, 5000 сом. Айландырып келесиң, палван, 5000 сом. Така жип. Така жип эсе эмес. Жүзөңдү кайырсаң, эсе эмес. Айландырып келесиң, 5000 сом. Каражагаштан келген Бүркүт палван Тургун алдыга келген палван алдыга. Айдардандан келген Сыдык палван. Айдардандан келген Сыдык палван. Айдардандан келген Сыдык палван турбунан алдыга келип кой. Айдардандан келген Сыдык палван турбунан алдыга келип кой. Көк Таладан Жолдош ака. Көк Таладан келген Жолдош ака. Айдардандан келген Уландын тагасы Азым палван Улан алдыга кел. Айдардандан келген Азым палван. Болосы Кылым. Айдаргандан келген болосы Кылым. Кылым аке. Мына сақыл палвандар, мына сақыл. Көтөрүп чыкканга 5000, кудай кааласа, мына. 5000. Алиши менен бирөө бай болсо, ортодо бирөө бай болсо. Кайда Кутман? Ноокаттан чоң. Кайда? Ноокат. Алиши менен көпчүлүк адам. Той ээси Курбан деген болот 1985 клуб. Ушул жерде улак болду, эч ким ала албай атат. Демек, балбандар ушул жерде баардыгы. Чоң аламан улак болуп жатат, улак кызып жатат. Түшүнбөй эле карап. Айбек палван эң атат деп коет. Айбек палвандын баласы Айбек палван эң атат экен Кадан жайы. Шайбек кайттен? Козголдан. Бүргөндү. Бүргөндүдөн Айбек палвандын баласы. Кармады, кармады, кармады. 5000 сом аласың. Айландырып кел, 5000 аласың. Айландырып кел, 5000 аласың. Айбек палвандын баласы Шайбек палван. Ашырып бер, айландырып кел, ашырып бер, 5000 сом аласың. Бүргөндүдөн экен, караңыздар. Ай, эне, чыгып койду. Арслан палван баласы Талып ака, мына трибунанын алдыга келиңиздер. Аркасынан Виталий ака кел. Виталий ака келди. Аксакал дубаңыз керек, Талып ака. Алла Таала улак кылып тамаша кылып берем деген. Элдин катарынан ушундай улак болуп атат. Дайыма мына ушу ойноп туруп тапкандары тойго кылсын, бала чакалары менен кандай максат максатыга жетсин. Мына ушу дайыма мына ушу тынчтыкта болойлу, амандыкта болойлу, биримдикте болойлу. Палвандар мына ушу жигиттин кандай максатка максатына жетип ойноп жүрө берсин. Амин. Аллах. Э, Мухаммед. Урматтуу ноокатка жылдырткан калталчы да биз көрсөтөбүз жана осулай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.